30-жылдары Өзгөндө башкарма болгон киши экен. Комсомол, баягы партийный кызматта иштеп, анан ошо 30-жылдары ошол жерде, Өзгөндө чоң чарбанын, колхоздун башкармасы болуп турганда, аны кармап НКВД, ошо түрмөдө бир топ жатып, аябай сен баягы сокку жеп, бирок кол койбой коет экен да. Ошол кишинин айтышы боюнча, ал кишини бир жолу түн ичинде чакырып, көзүн бекем байлап чүпөрөк менен, анан машинеге салат экен, чоң машинеге. Машинеде баратса дейт, астында өлүктөрдүн үстүндө отурам дейт, аябай кечке жүрдүк дейт деп айтыптыр. Анан таңга маал келгенде баягы көзүндөгү баягы эмесин ачса, ал эми ошол жерде, Өзгөндө башкарма болуп жүргөндө жердин баары таанымал да ал үчүн, ошол жерди тааныптыр. Ошол эки жерди таанып, анан ошол дагы ошого окшогон.